Саламатсыздарбы? Эфирдик берүүлөрдү сайттардан алган кабарлар менен тааныштырган интернет ньюс маалымат программасы улантат. Студияда Гүлзада Төрөбекова. Ий бетим, Исаны Исхак ителе кылды. Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев көпчүлүк коалициядагы КСДП фракциясынын депутаттарына төрдү бошотка дегенде эле мааниде коалициядан чыккыла издөө оюн айтты. Ити чөп жеп турган кездеги жалындуу КСДПчы Иса Өмүркулов чет элде командировкалап кеткенде эле тымпыят. Себеби партия элдешкис экиге бөлүнүп, партия оппозицияга кеттик деп жарыя кылып жатса, фракциясы көпчүлүктү түзүп атса, мыйзамга каршы келери турган иш. Кыскасы, КСДП эки жакка талтайып бутун жыйнай албай жаткан чак. Анын үстүнө кош съезде партиянын кадырын бир топ эле кетирип койду. Негизи фракция партиянын жогорку кеңештеги филиалы экенин эсиңиздерге салабыз. Жазда келем деген эле, Бабанов атын өзгөртөбү. Күздө келем дедиң эле, күздө неге келбедиң? Жазда келем дедиң эле, жазда неге келбедиң демекчи. Келем деп жаткан 1,5 жылдан бери сыртта жүргөн 600 000 шайлоочусу чындап күткөн Бабанов келбей калды. Келбей калышынын себебин айтып да актанып да жатты. Мүмкүн чындыгында провокация болуп кетмек, бирок түшүнгөн адамдар ал коркуп койду. Бизнесме тийишпегиле, мен барбайм деп содалашып кетти. Бизнесмен бизнесин ойлоду. Күткөн карапайым шайлоочуларын ойлоо деген кептердин аягы тыйыла элек. Өзүнүн кадырын кетирди, саясий өлүккө айланды. Келе турган болсоң коомчулукту дүрбөтүп жарыя кылбай эле келди. Же эмне, жарыя кылып 10 000 деген эл тозуп алат десең, бийлик коркуп кетип сүйлөшүүгө барат дедиби? Же Садыр Жапаровдукундай болуп саналуу эле адам турмак беле? Жыйынтыгы эмне болду? Эч ким сүйлөшүүгө барган жок. Келбейсиңби, элди дүрбөтөйүшүк олтур. Жөнөкөй жаткан элди дүрбөтүп, ансыз да араң турган элди элиртип, алардан эмнең артык эмнең кем? Мына чыныгы элжүрөк саясатчылар. Айтканын аткарган. Бабановчу, айттым аткарам, кеттим келбейм. Берем дедим бербейм, келем дедим келбейм. Кичине намыс болушу керек да, эрди намыс коюнду камыш дейт. Чанаңдаган Шамкеевдин калпычы казаны шарактап кайнаганда, уят деген болушу керек го, акыры. Бирок бул четти эбак эле тебелеп өтүп кеткендер арабызда жашап жатканы өкүндүрөт. Эсеби маселен, мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси Бактыбек Шамкеев өткөн жумада президенттин кабыл алуусунда болду. Болушунча кагаз жүзүндө отчету берди. Отчет окурусун калпты катыра кайнатканда карап турган эл неудобный болуп кетти окшойт. Эмесе президентке кирген Шамкеевдин тогетер сөзүн тыңдайлы. 2019 жылдын 1 апрелине карата 14 өнөктөш банктар аркылуу 4,16 миллиард сомдон ашык 4080 акция берилди. Натыйжада 16 000 жакын жарандар турак жай менен камсыз болушту. Бүгүнкү күндө пайыздык чен 7-9% чейин кыскартылган деди шараңдаган Шамкеев. Кудайды карасаңыз, Бактыбек мырза, элдин баарын өзүңүздөй 200 000 сом айлык алат деп ойлойсузбу? Сиз жетектеген компанияга тиешелүү талаптарга ылайык бир үй бүлөдө иштеген 2 адамдын айлыгы 50 000 сом болбосо ипотека менен үй ала албайт. Анан кантип 10 000 сом айлык менен иштеген мугалим үй ала алат? Же ипотека үй алгандардын баары мам кызматкер эмес, бизнесмен, ишкер жана сиздин тууган туушкан жек жааттарыңызбы? Канча мугалим, канча милиция кызматкери, канча дарыгер же көчө шыпырып пол жооп, бала бакчада иштегендердин канчасы сиздин компания аркылуу үй алды? Сиз танбаңыз. Мамлекеттик ипотека берүүчү компания үйгө муктаждардын маселесин жеткиликтүү деңгээлде мындай коелу. Таптакыр эле чече албай келе жатканы жашыруун эмес. Анан отчетту асмандын канчанчы кабатынан алып, калптын канча казанына кайнатып туруп калкка жарыялап жатасыз. Гастарбайтерлердин аялуу абалы. Москвадагы Холмогор көчөсүнө жакын суунун жээгинен белгисиз чала жандуу адам табылган. Окуя болгон жери канга боелгон 3 таш, рюкзак, бут кийим жана жанынан 500 сом табылган. Ал адам 1990 жылы туулган кыргыз жараны экендиги аныкталды. Маалыматка таянсак, ал катуудан эч жерден өткөн эмес. Гастарбайтер деп таанылып, бул иш боюнча иликтөө иштери жүргүзүлүп жаткандыгы коомчулукка билдирилген. Оор абалдагы бул адам ооруканага жаткырылгандыгы да кабарландырылган. Эң өкүнүчтүүсү, анын мындай тагдырга туш болгон эмеспи? Ал эми Орусиядагы иштеп жаткан гастарбайтерлердин көбүйүшү ишкананын ээлери тарабынан катуудан өтүүгө жасаган каршылыгынан болуп жүрбөсүн. Анткени катуудан өткөргөндөргө караганда гастарбайтерлер арзан жумушчу күчү эмеспи? Айып пулду терминалдан кантип төлөө керек? Эгер жол эрежесин бузганыңыз боюнча кат келип, аны терминалдан кантип төлөө керектигин билбей жатсаңыз, бул видеону сөзсүз көрүңүз. Автоунаа ээсинин атына келген катта төлөө боюнча бардык маалыматтар камтылган. Ошондой эле банктардын жана терминалдардын тизмеси бар. Терминалдан төлөй турган болсоңуз,
Административный штраф за нарушение ПДД деген бөлімді тандап ката көрсөтүлгөн 14 сындан турган кодду жазасыз. Система сиз канча сом төлөшүңүз керек экенин өзү көрсөтүп берет. Жол эрежесин бузганыңыз боюнча токтом келгенден кийин 15 күн ичинде төлөсөңүз 50% жеңилдик каралган. Ал эми айыпты 30 күнүн ичинде төлөбөсөңүз туум чыгат. Дүйнөдөгү эң бийик имаратка чагылган түштү. Дүйнөдөгү эң бийик имарат Дубайдагы Бурж-Халиф мунарасына чагылган тиген ирмен видеого түшүп калган. Ал кадрларды Дубайдын мураскер ханзадасы Шейх Хамдан бен Мухаммед бин Рашид Аль Мактум өзүнүн Twitter баракчасына жарыялады. Айта кетчү нерсе, мунаранын чатырындагы шиш чагылган тоскуч болуп эсептелет. Бурж-Халиф дүйнөдөгү эң бийик имарат. Бийиктиги 828 метр, 2010-жылы курулуп өткөн. Өткөн жылдын аягында Кувейттин аскери аба күчтөрүнүн F-18 учагына да чагылган тиген учур видеого тартылып калган. Мына ушундай кабарлар менен эфирдик берүүлөрдү жыйынтыктайбыз. Эскерте кетсек, жогоруда кеткен маалыматтардын маани маңыздан Нур телеканалы жоопту эмес. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.